Нью-Йорктогу аскердик кемелер токтоочу жайда асман өзгөчө көрүккө бөлөндү. Анда көккө учкан көгүчкөндөрдүн ар бирине жарык берүүчү лампалар орнотулуп, кадимки жарыктандыруучу шоуга айланды. Мындай кооз көрүнүштө тургундарга жергиликтүү сүрөтчү Дюк Райли тартуулады. Ал 2000ге жакын канаттууну пайдаланган. Көгүчкөндөр жарык берүүчү майда лампалар менен 30 мүнөткө жакын асманда айланып учушту. Бул көгүчкөндөр менен ортодо жаралган эмгек болду. Алар асманда бир нерсенин сүрөтүн чагылдыргандай эле учуп турушту. Мындай шоуну жаратуу үчүн сүрөтчүгө бейөкмөт уюмдардын бири колдоо көрсөткөн. Көктө калкыган көгүчкөндөр атайын үйрөтүлгөн. Алардын айрымдары Райлинин өзүнүкү. Ал эми шоу бүткөн соң канаттуулардын көпчүлүгү сүрөтчүнүн көгүчкөндөрдү багуучу жайына кайтып барышат. Аябай кызыктуу. Көгүчкөндөргө жарык берүүчү лампаларды кадап бир укмуштуудай нерсени ойлоптур. Абдан кооз көрүнөт экен. Миңдеген көгүчкөндөр жылдыздар сыяктуу асманда учуп жүрсө, бир чети таң калыштуу жана өтө кооз көрүнөт экен. Көгүчкөндөр негизи биздин шаардын бир бөлүгү болуп калган. Көгүчкөндөр шоусу 12 июнга чейин ар дем алыш күндөрү көрсөтүлмөкчү.